Манас шаарынын мэрине Ташиев ургулаптыр деп. Ушул баланы кантип ургулайсыз? Бул баланы ургулаш кыйын, бул өзү мына спортсмен болуп турат. Бирок ошондой болсо дагы, бул тамаша. Эрнисбек жакшы иштеп атат, мындан ары жакшы иштесин. Биздин мамлекетибиздеги алмашпаган, жападан жалгыз ушул мэр калды. Мына 6-жылга кетип атат иштегени. Мен муну айтып атам, дагы бир 2 жыл чыдап иштей береми деп. Бул өзү айтып атат: «Ай, мен уже чарчадым, мени башка жака которгула же болбосо», — деп. Мен айтам: «Жок, дагы бир 2 жыл иштебе, шаарыбызды мындан ары да өнүктүрөйлү». Мына, Манас деген жаңы атты кабыл алдык. Манас деген жаңы аттан кийин Манас бул кыргыз элинин, кыргыз мамлекетинин духу, руху. Ошондуктан Манас деген шаар бул өтө алдыңкы катарларда туруш керек. 5,5.